Үй алаарда алданып калбайын десеңиз, ушул тизмеге бир баш багып коюңуз. Алды арты таза эмес, ишенимсиз курулуш компаниялардын катары калыңдап жатат. Мамлекеттик курулуш агенттиги 21 фирманы кара тизмеге киргизип, сайтына жарыялады. Алар мына ушул компаниялар: Аю Курулуш, Оргтекстрой, Бизнес Хаус, Голд Констракшн, Профит Экспресс, Арх Строй Групп, Дельта Лот, Строй Софт, Эрбек, Энтерстрой, Элнур Ата, Бруза Трейд, Теплострой, Медиан Констракшн, Мырза Строй KG, Комфорт Плюс К, Аск Арт Групп, Массафи Строй Групп, Адес Строй, Смарт Хом, Алтын Строй Групп. Кара тизмедегилердин арасында чуулуу компаниялар дагы бар. Мисалы, Оргтехстройдон үй алган жарандар компания батирлерибизди күрөөгө коюп, бирок насыясын төлөбөй жүрөт, мындан улам банк биздин үйүбүздү тартып алган жатат деп митингге чыгып, бийлик башчыларына кайрылуу жасап жүрүшкөн. Ал эми жыл башында салык кызматы Комфорт Плюс К фирмасы салыктан 739 миң сом карызы бар экенин жарыялаган. Бул видеону дос, тууган, тааныштарыңыз менен бөлүшүп коюңуз. Алар да мындай маалыматты биле жүрсө, ашыктык кылбайт.